И, садага болоюн ай. Ошол базарга барбай эле койчу, дагы бир аз чоңоюп ал. Эртең апам менен Эмек байкем келсечи, үйдө эч нерсе калбады, эмне жешет? Ой, мен бышырып берем, аны эмне ойлойсуң? Мен сизден эч нерсе албайм, бекерге берсе деле албайм. Уру дешпесе болду, өзүм иштеп тапканыма көрөйсүң. Эмек байке, төшөктү эртең тамдын үстүнө салып жатайлычы. Макул. Анан балким алар бизди көрүп алып кетишер. Сени шорлонтуп, үй бүлөңө азап тозок алып келдим. Кечире алсаң, кечир. Кантип кечирем мен? Кантип кечирем, айтыңызчы?